чындап мага кереги жок элечи. Акчамды кайра кайрып берсе, квартирада жашасам деле ыраазымын азыр. 14 ай болду да, 1 жыл 2 ай болду. Атаңдын каккана башын Ошто ушуп келсе, башыңды же. Бакыт Алиевич, сен эмне үчүн барбайсың ошко? Эмне үчүн элден качасың? Сызга отуруп калсаң туруп кетесиң го. Көчүгүн устаганда. Бул саска тыкты да. Кайсы закон менен иштеп атабыз? Айткылачы мага, пожалуйста, элде. Мен башка планетада жашап атамбы? 10-15 жылга каалаган үйүңүздү алып, камырабай ай сайын төлөп жашагыңыз келеби? Албетте, сиз эмес, менин да көптөн көп күткөн максаттарымдын бири мына ушул. Бул күндөрү Кыргызстанда жеке турак жайга муктаж 250 миң үй бүлө жашайт экен. Бул Статкомдун расмий маалыматы. Чындыгында бул муктаждык андан бир топ эсе жогоруда болушу мүмкүн. Камсанабаңыз, кыялыңыз орундалат. Маселени турак жай кооперативдери чечип берет. Мага ишенбесеңиз, төмөндөгү аттуу баштуу атактууларга ишенет чыгарсыз. Мен дагы үй алайын, şu квартирага төлөгөндөн көрө өз үйүмө берейин акчаны дегендерди биздин катарыбызга чакырабыз. Сүйүнчү, сиздерге да буйрсун, жуксун, биз үйлүү болдук, Кудай буйрса. Ошол кооператив аркылуу биз үйлүү болдук. Кооператив бар. Ошол жактан 10 жылга рассрочка алса болот. 10 жыл? Ооба. Айтыгы токондор ошол жактан алышпадыбы? Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 158 турак жай кооперативи мамлекеттик каттоодон өтүп, алардын кээ бирлери өздөрүн ийгиликтүү деп эсептешсе, көпчүлүгү күмөндүү иш аракеттери менен коомчулукка ачыкталып, мүчөлөрүн ыйлаткан, сыздаткан жагдайларда жаралып жатат. Мана жерден ауыл электердин сүрөттөрү турат. Илип койгон мынакы. Мына орун бүйже дагы кирген. Именно былтыры ошо марттагы протоколго кирген 1 миллион бөлүп бере алган жок. 1 миллион бөлүп бере алган жок. Заявлениясын таштап 6% өлүп кетсин деп таштап чыгып кеткен. Мана эже дагы сүрөтүн илип алган. Бул дагы ал элек. Үй ал элек. Бул үй алгандар деп тизимге түшүп койгон. Манеке, мана Асилбек дагы, мана дагы турат. Үй алдың деп бөлүп койгон, акчасын уже бөлдүм аласың деген, бирок ал элек. Мана дагы 1, 2, 3 мана жерде бар, мана эже. Биз менен кошо кече сен барганда эми бар эди, мана эже чуркап жүрөт. Мана. Калембежен сүрөтүн какып кетирдиңер, Калембежен сүрөтү. Бечара, жалгыз аял Калембежен сүрөтү какып кетти. Жогоруда жылдыздар жарнамалагандай баары эле жып-жылмайым эмес окшойт. Кооперативдердин арасында да Кудайдан жөө качкандары четтен чыгат экен. Бул иликтөөнү баштап кооперативдин капканына түшкөн жүздөгөн жарандарыбыздын арыз мууңдарын угуп, оозубуз очту карап калды. Ал тургай карап элетим болбой, Ошко да барып келдик. Бул биринчи турак жай кооперативинен жабыркадык деген Ош облусундагы жарандар. Мен 2019-жылы кооперативге онда Халбаева Гүлдар деген аялдын немеси менен баягы үндөөсү менен келип, өзү ошо кошо жүрүп, акчаны төктүрүп, анан келгенден кийин документ колмо берди. Кийин карасак, өздөрүнүн кызыкчылыгы менен кантип койгон экен. 620 миң төктүм мен. Накопительный 8 айда аласың деди, боптур дедик. Уна бери канча 8 ай өттү. Келишимге кол койгондо сиздерге түшүндүрүп бердиби? Түшүндүргөн жок бизде. Жөн колго кармап коюп, анда бир кыз отурган экен. Ошол айтпайбыз. Азыр эмне деп атат ошондо? Азырбы? Азыр эми эгер заявление жазсаңар 120 мыңдан кармап калабыз дейт. Шарабинова Буравия. Мен 2019-жылы 4-февралда келип турганмын. Биринчи очуртум 310 миң менен 1 миллионго турганмын. Бизде келгенде Сайдеже айткан, 7-8 айда аласың деди, бирок 7-8 айда өттү, 1 жыл өттү, 1,5 жыл өттү, 2 жыл өттү, тийген жок. Ошо ойдон жүрөбүз. Анан экинчим, муну 2021-жылы майдын 20-21 Сайдеже мага звонок кылды. Рабия, ушундай болуп атат, протоколго кирген адам чыгыш керек болуп атат. Акчаң болсо келип тура кал, 1 айда үй аласың деди. 1 айда үй аласың деди. Мен сразу ким гана 1 айда үйлүү болгусу келбесин. Аябай жакшы экен дедим дагы, мен чуркап эле келдим, күйөөмө айтып, келсем сен 1 айда үй аласың деди. Ал аке
2,5 миллионго турган экен, 31% 700 канча миң болот. А 1 жылдыгын общий баягы 5%тан төгүш керек да үйгө чейин. Ошондо төккөндө мен 923 миң төктүм. Акыркы төккөнүм 63 миң төктүм. Шону мен 923 миң төктүм. 2021 жыл майда келгенмин, майдагы экинчи очурдум. Аны мени нарыгын кишинен кутулуш үчүн бирөөнүн очуртун мага берип койдулар да, мисалы үчүн да. Мени алдады да, мындай айткандачы, 1 айда аласың деди. 1 ай эмес, азыр уже 9 ай болуп кетти, элестең. 9 айда жок. Эми майлы 9 айда бербесе жок, майлы мен акчамды кайтарайын десем, мейли нарыгымдан 310 миңден майлы ушул корпоратив эме болуп кеттир, банкрот болуп кеттир, майлы мен силерге жардам деп туруп 60 миң сом таштап коюп майлы десең дагы беркимден болуп кетет. Мен экөөнөн бириккенде 240 миң сом акча таштап коюп атам. 240 миң сом мен үчүн өтө көп сумма. Мисалы үчүн, ошол 1 миллион 233 миңди Тамда сабыр кылыңыз. Булар ошол жаңы айтып кеттим эле, булардын биринчи жетекчиси Жанарбек Сатыкеев болгон. Ал 1,5 жыл иштегенден кийин Бердияр Исмайтылаев дегенге өткөзүп берген. Ал ошол 2000 бул кооперативдин ачылганга бир 4 жыл болду. Биз акча төккөндө мен келип договор түзгөндө айткан, 8 айда үйлүү болосуң. 8 айда үйлүү болосуң. Канча төктүңүз эле сиз? Мен 527 миң сом төккөнмүн. 102 миң сом булардын кызмат акысы болгон. Пожалуйста, үй алып берсин, биз 102 миң беребиз. Үй жок болуп атпайбы? Азыр акчабызды толук кайтарып бергиле десек, нотариустан заявление алып кел, 102 миң кармап калабыз, калганын беребиз деп. Биз ага каршы турабыз. Эмне себептен сиздер келишимде ошондой кол коюп койгон турбайсыздарбы? Биз келишимде кол койгонубуздун себеби булардын келишими орус тилинде болгон. Негизи кыргыз тилинде болушу керек. Орус тилинде болгон. Ошо мезгилде биз жаштык кылганбызбы, билбей калганбыз. Булардын ачык айткан эмес булар. 6% кармап калабыз деп айткан эместер башында. Эч кимибиз билген эмеспиз ошонучу. Бизге айткан эмес. Келишимде орусча жазып келген. Келишимде орусча жазылган. Бизге аны айткан эмес, 6%ге кармап калабыз деп айткан жок, мисалы үчүн. Азыр эми айткан болсок, сразу 6%ге кармап калабыз дейт. 6% биз үчүн өтө көп сумма, мисалы үчүн. Лично айттым, менен 240 миң сом калып кетти. Буга чейин сиз не деп, багы не кылыш керек экен эми булар? Буларга биз келип атабыз, биз келсек бизди жөнөттүт. 10 да болот, 15-те болот, 20-та болот. 1 жылдан бери бизди алдап келет. Bir ek sözüm var bana. Can Kalvaya Güldar var mı? Bu bizde aldığın yoluna şurada başımızda eğlenken geldi. Kim? Şu yetti işteydiler. Ben işleyip duramam. Size üye alıp veremem. Eğer de üye alıp veremezsen ben üyümü boşaltıp çıkıp gideyim dedim. Sözümü işleyip biz söktük akşamlar. Görmüyorsun kılgan amallarım bunlar. Vardı aldap bitti bizde. Bana 3 gün 4 yıl oldu. Balam ben 10 karamal sattım, balam maşinesi satacak döktüm yemeğe. Balam kvarterde oturup 12 milyon töküp. Ne yapmış gerek bunlarda? Ayına 10.271 so'm төлөгөн. Bulardan 3%. Şunu dagı neme koyç. Egerde körgön, jogorku jaktagılar körgön bolsa bizge tez arani işte çeçip berіңiздер суранабыз. Себеп biz aldandık, aldanganda аябай aldandıkçı. Biz üçün 1 milyon 233 bin аябай көп акчачы. Биздин, мисалы үчүн, биздин үйлөнгөнүбүзгө 9 жыл болсо, 9 жылдан бери жогуткан акчабызда. Yani bizim şu köy yolu meselemiz düşün, organ adamları bula kanda şu yetkilişinlerdi biz öte köp. Siz kança akça төлөгөнсүз? 465 мың акча төлөнгөн. Уже мына 3 жылдан ашып кетип баратат. Ага дагы 6 айдан 7 айга чейин үй берем деген. Мен уже 1 жыл болду, мен артынан жүрөм. Келгенде эле мына негизи бул жерде бардыгы мотивация берип, үйдө алып берем деген негизи сайда. Азыркы ордум деп качып кетип атат. Менин өзүм да айттым, мына 2 жыл балам чуркады, кой, сен колуңдан келбейт экен мен деп 1 жылдан бери мени дагы алдап койду. Болбосо былтыр эле уже январда арыз жазып койдум. Инвестор жалдаганбыз, анан кийин бир жерде кредитке коюп кредит алабыз, сиздердин акчаңыздарды төлөйбүз деп бүт ушундай сөздөр менен келатат. Эми мейлиге ушунча болдум, акчаны кайтарып бер десе, эми 6% кармап атат. Пайызын кармап калабыз деп. Мен өткөндө ошо бала менен сүйлөшкөндө айттым, сен эмне үчүн кармап каласың дедим. Мейлиге законго жазсаң дагы сен өзүңдүн сөзүңдү аткара албагандан кийин закон өзү эле айтып атпайбы? Ал жерге орусча жазып койсоң, орусчага эч ким түшүнбөйт. Бирок ошол жерде силерге эртең мейлиге өзүнүн закондорун кармасын. 6 айдан 8 айга чейин үй алып бере албаса, өздөрүнүн да законун өздөрү да айтыш керек да. Siz kança kıldınız kapa?
Канча төлөдүңүздөр? Ана чал. Ауышкаңыз менен келипсиз, Сиз канча апа, канча төлөдүңүз? Мен 550 миң төккөнмүн. 3 жыл айланып атат, ала элекмин. Үй дагы, акча дагы жок. Оштон алып берем деген. Оштон өзүбүз тапкан. Сиздерчи? Сиздер канча үй? Биз 620 миң. 620 миң төлөгөнсүздөр. Канча жыл болду? 3 жыл болду. Чогуңуздар да? Же сиз канча ай? Биз 475 миң. 475? 475 миң төккөнбүз. Канча жылда төлөдүңүздөр? Уже мына 2 жыл болду. 2,5-3 жылга кетип. Жалпы 138 адам алданыптыр, 165 миң төлөдүм. Сиз 165 миң? 465. 465 миң төлөдүңүз. Сиздики деле 2 жылдан бери бербейт. 2 жылдан бери. Февралдан. Сиздерчи апа? Мен 228 миң төктүм. Канча жылдан бери бербейт? 3 жыл болду. Мен 2018 октябрда жазылганмын, 730 миң төлөгөнмүн. 4 жылдан бeri өчүртүм жеткенде банкрот болду деп ошойдон ала албай жүрөм. Бул Кыргызстан боюнча 138 адам. Ош шаарынан 60, Сокулук, Бишкектин өзүнөн калгандары бар. Биз ал Ош шаарында Ош 60 адам барбыз, үй ала элекчи. Булар ушинтип алдап жүрөт. Анча-мынча адамдар ушул төккөн акчасынан оорукчан болуп калды. Мына эже мен касал болуп калдым дейт, ооруйм дейт. Ушул давление болуп дейт. Мына эже айткан малдарыма жедирбей, ичирбей, сөйкөмдү сатып алып келип төккөмүн ушул жерге дейт. Сөйкөмдү сатып алып келип төккөм дейт. Бул акмактар акчаны алып 1 жылдан бeri айлык алып атат, директору аренда төлөп атат. 1 жылдан бeri эч жыйынтык жок. Үй да бербейт. Биз акыркы суроо өткөндө келип ошо башчы бала менен сүйлөшкөнбүз, бет маңдай сурандык. 21 нече, даже 15-16 чейин кел, бет маңдай сүйлөшөлү, чечишели. Боло турган болсо аны жасайлы, болбой турган болсо аны көрөлү. Дал ушул окуядан улам Бишкек шаарындагы Ахунбаева 114 дарегинде жайгашкан 1-турак жай кооперативинин борбордук кеңсесине келип, жетекчиси Бердияр Исматиллаевден түшүндүрмө алуу үчүн ал күнү жумуш ордунан тапкан жокпуз. Телефон менен байланышканыбызда мындай деди. Телефонду чалып кой. Рабочий телефон. Кооперативиңиздер боюнча бир тактоочу маалыматтар керек болот эле да? Ошону кантип жолугуп сизден маалымат алсак болот? Эмне маселе боюнча? Ошол ишмердүүлүгүңүздөр боюнча бир эки суроолор бар эле да. Сайтты ачып окуп ошондон көрөбүз эле. Сиз менен жолугууга мүмкүн болобу беке? Жок, азыр жок. Эмне деп айта берсе болот экен азыркы заманда, особенно силер. Эми сиздердин ишмердүүлүгүңүздөр мындай прозрачный элеби? Абсолютно. Ошону тастыктап берип койбойсузбу беке? Биз анткени сиздердин үстүңүздөрдөн жалып келип атат да бизге. Силер ким, прокурор беле кто? Жок, журналисттер биз. Жалып барай турган. Биз укуктук мамлекетте жашайбыз. Ооба. Эгер жалобы болсо, барсын прокуратурага барсын, сотко барсын. Пожалуйста. Сиздер коркуп же бирдемке кылган жерибиз жок. Ошко чакырды, барып ал жактан съемка кылдык. Ал жакта 60га жакын кишинин акчасын жалпы бир 9 миллионго жакын акчаны бербей атыпсыздар да? Бербейт. Алар Пускай заявление жазсын, мага кайтарып берсин деп. Биз базар эмеспиз да. Бизде безналичный расчет. Заявление жазбай эле келип анан тигил бул. Короче, мындай, ладно, кыскача айтып коеюн. Алардын чоң жайы эмне болуп атат? 6% безвозвратный. Договорго кол коюлган, такталган бүт баары. Ошону кайтарып бер деп атат. Это невозможно. Жок, ал кайтарылбайт. Неге? Калган акчасы, потому что договор менен ушундай каралган. Сиз договордо 1 жылда, 8 айда, 1 айда үй алып берем деп аларды алдап, анан алар убадаңызды сиз аткарбагандан кийин алар акчаны кайтарып бер дейт да. Заявление жазсын. Жок, сиз ошол сиздер договордогу келишимди аткарбасаңыздар, анан кантип алардан сиздер мындай кол шилтеп азыр кааласа заявление жазсын деп мындай 8 айда деп жазылган пунктун мага көрсөтүп берчи. Окуганды билесиңби? Биз билген үчүн келип атабыз силерге. Ошо качпасаңар анда ачык болсоңор келгиле да алдыбызга. Сүйлөшөлү. Алло. Жарандар эмне кылат экен? Не кылат эми ал жарандар? Заявление жазсын. Наразы болсо сотко барсын. Үй алып бербейсиңер баларга? Үй алып беребиз, күтүп турса. 8 айда деп 3 жылдан бери алдарып жүрөт экенсиңер. Ал боюнча кандай комментарий бересиз? Комментарий жок. Трубканы берип койчу. Бердияр Исматиллаев Оштогу мүчөлөрүнө бармак турсун чалууларына да жооп бербегендиктен Ош облусунан өкүлдөрү юрист жалдап Бишкек шаарындагы кеңсесине келиптир. Мындагы чырдын дагы бир себеби мүчөлөрүнүн тизмесин юристтен жашырып жаткандыгында. Сіз
Siz emне боюнча байке бир иштейсизби? Блогер, тура? Sen kimsin? Кто ты? Фамилия, имя, отчество. Официально, давай. Вот, сейчас я тебе покажу кое-что. Иди сюда. Анын кереги жок бизге. Как перейдем? Раз ты пришел. Бизге конституция читай официально. Жок. Мына жок емес. Вот это читай официально. Мына. Кол кырмагыл? Вот, официально читай. Бул ким, не кагаз бул? Кагаз. Но тебе сюда заходить нельзя, снимать нельзя и так далее. Bunun adı özgür ekspetiydi bize gereği olan. Sağ gerek. Büyünür biliyorsanız bu. Siz kanda kimin tarifiniz belki uşul emeği hazır? Bu kooperatiften makinayi adamlarda aldatkandığı алдаган факт жок кана. Муну көргөзгүлөчү. Кат жүзүндө болсо кат жүзүндө кылайык да. Жөндөн. Демек жакшы иштеп атасыздар. Абсолютно. Абсолютно прозрачно. Мен айтып атпайм. Очередь интернетте турат. Акча без нал, понимаете? Без нал. Вообще без нал. Только безналичный расчет bizde. Үй алам десе, кезеге келсе акча отуруп беребиз. Чыгам десе акчасын счетуна отуруп беребиз. Биз алып дегенде эмне? Мага мисалы үчүн лично бирөө акча берген жок. Бүт баары счетко түшөт. Ал жерде билесиңер, саатына чейин көрсөтүлөт. Кооперативдин мүчөлөрү өйгөйлөрүн өзү гана чечет. Аны үчүн кезексиз чогулуш болуш керек да. Кезексиз чогулуш чакыралы деп атабыз. Демек бул элдин акчасы болгондуктан булар жыл сайын отчет бериш керек. Демек отчет берген жок. 2018 берген жок, 2019 берген жок, 2020 берген жок, 2021 берген жок. Могу первый жилищный кооперативдин эң биринчи мыйзам бузуусу конституциялык укук маалыматка жетүү укугу. Маалыматка конституцияда эң негизги адамдын укугу маалымат ачык берилиш керек, маалыматты алыш керек. Мына ошо укук бузулуп атат. Биринчи укукчу, башка укуктарды айтпай эле коеюнчу. Собрание кыл десек кылбайт, бир жолун айт десек айтпайт. Азыр мисалы үчүн ар жерге өкүлүңөр шайлап койгонбуз, өзү жооп берет дейт. Мисалы үчүн алар бир жакшы жооп бербесе, Бердиярканы биз почти 4 ай болуп калды. 4 айдан бери сайрап атабыз. Бердиярка уже биз чарчадык мисалы үчүн. Айылдан келип, алай чоңалайын аяк аксыдан келип 20 күндөн бери жүрөт. Күнүгө 2000ден коротуп келип кеткендер бар. Айласыздан биз баралычы. Уже корпоратив кандай болгонун түшүндүк да жылдыз жерден угупчу. Баягы бу Бердиярка эч нерсе чечпедин да. Еще плюс биз 1 жылдан бери бизге бир үй да алып берелек. Бизге эч нерсе да кылат, бирок айлык жеп атат. Айлык алып ататтар. Как помните, айлык алып ататтар мына жерде отургандар. Ошолор мисалы үчүн неге биз үйдө акчабызды чөттү кылып чөнтөктөгү бечара балага бербеген, бечара эрлерибиз кыйналып иштеген акчаны сиздерге берип койсок, биздин балдардын акчасын бөлүшүп жеп атат. Менин мисалы үчүн балам акчаларını бирден бир бөлүшүп атат. Айласыдан курудук. Бир барабызчы, бир келеби экен. Же болбосо ушу жөн эле учет бизге мана түндүк тарапта манча адам турган, мана номерлерди береб экен деп келсек, бизге да бербеди. Кыздар дагы анан onu advokatın söyledim. Priznat etmeydi da. Бердиярканы мисалы үчүн мына түндүктөгүлөрдөн бирөө көзүнө сүйлөсөм айтат. Короче, бар не кылганын кылып ал деген окшошам сүйлөп атат экен. Биринчи турак жай коммерциялык эмес кооперативи 2017-жылы 9 октябрда Юстиция министрлигинен каттоодон өткөн. Бул кооперативди Бердияр Исматилаев аттуу жаран жетектейт. Ал эми аталган кооперативдин Ош облусундагы жетекчилери Саида Байзакова чет өлкөгө чыгып кетүү учурунда аэропорттон укук коргоо органдары тарабынан кармалып, суракка алынып, сыртка чыкпоо тилкаты менен бошотулуптур. Пятница күнү же суббота күнү эрте менен таңгамал 4-тө аэропорттон кетип аткан жеринен кармалды. Дал ушундай эле көрүнүш Эслайн турак жай кооперативинде да кайталанып жатат. Кооператив 2020-жылдын 25 октябрында негизделип, Бакыт Алиев аттуу жаран жетектеп келет. Бул кооператив да өздөрүнүн мүчөлөрүн акыркы деп тапкан акчаларын алып, учурда мүчөлөрү үйдөн же акчадан жок болуп жаткандыгын айтып беришти. Меники 750 миң 25% төлөгөм, анан 218 миң катарга турганга төлөгөм. А сизчи канча төлөгөм? Меники миллион. 1 миллион сом. Мен 745 миң төккөм. Канчадан бери күтүп атасыздар? Мен уже 14 ай болду да, 1 жыл 2 ай болду. Мен төккөнүмө. Срогум деген ушу октябрдын аягында келмек. Жарым жылдан бери жүрөм ушу. Пороги офис добиваю дегендей, эч кандай кыйынтык жок.
Менин мына ушул жылдын 1-мартында 1 жыл болот. Мен 830 миң төккөм. Меникин срогум 3 айдан 6 айга чейин болчу. Мына кемеге 2-3 күндөн кийин уже 1 жыл болот. Дагы эле ала албай жүрөбүз. Кантип токтодуңар акчаны? Акчаны деген мен ал акчанын бардыгын деген кредит алганмын. Кредит алып төккөм. Ошол бойдон азыр жөн эле кредиттин акчамды ала албай кредит төгүп келем. 6 айдан кийин сөзүнө турбай кайтып тайсалдай баштаганда акчабызды бер десек, заявление жазыңыз, 60 күнүн ичинде кайтарып беребиз деген. Жок, 60 күн кайтарып берген жок. Ошону менен куушуп жүрүп, азыр 1 жыл 1 айдын жүзү болду. Качып атат, качып жүрөт. Биз былтыркы 21-жылы марттан бери акция болуп атат. Акцияга катышып калгыла деп Instagramдан көргөнбүз. Ошо менен байланышып 250 миң сом бергем. Ошо 6 жумада беребиз деген. 6 жуманын 60 жолу өттү окшойт. Ушу жок, былтыртан бери акчабыз жок, же үйүбүз жок. Сиз канча төлөдүңүз? Мен 100 миң сом төлөгөм. Канчадан бери? Меники бул эслайн ачыл электере сейит бизнес кезинде инвест пакет деп үй алабыз деп, мен да жалгыз кой аягымын, пенсионер. Общежитияда турам, ошон үчүн 100 миң сом төлөп 19-жылы жасалгам. Анан эслайн ачылганда ошо 100 миң сомду кайра эслайнга которулган. Же 100 миң сомдон жок, же үйдөн жок, ушул общежитияда турган себептен бир комнат үй алсамбы деген ой менен киргем. Ошо менен акчам да жок, 100 миң сомум да жок. Мен пенсионер, мага 100 миң сомдагы акча болуп атат. Биякта эң эле ассистик экен деп атышат. Эми аз акча 100 миң сом, мен анда 100 миң сомду аз акча деп эсептебейм мен мисалы. Сиз канча төлөдүңүз? Мен эң баштапкы 218 миң акча төктүк, биринчи балам менен келип. 218 миң акча баштап төктүк. Анан 750 миң төктүк. Жалпы канча? Жалпы 1 миллионго жакын. 3100дөн айына төгүп турдук. 1 миллионго барып калды уже. Кантип таптыңыздар акчаны? Бул балдарымдын акчасы, бечаралар кыйынчылык менен иштешкен. Столовойбуз бар. Анан ошентип иштеп жүрүп үй алабыз дешкен Бишкектен. Анан эми 3 айда берем деген үйдөчү. Бирок бизди алдап документке башка жазылган, сүйлөгөндө башка чыгып калды. 3 айда беребиз деген үйдү, бирок 3 ай эмес. Кийин биз документ көрсөк 1 жылга чейин делген да. 1 жыл эмес, уже азыр 1 жылга чейин. Мен Баткен областы Кадамжай районунан келдим. 1 жыл эмес, уже 1 жыл 2 айдан өтүп калды. Биз акча төккөнүбүзгө үйдүн же эмеси жок, же акчадан кабар жок, жүрөбүз да. Бизге лучше акчабызды эле кайтарып берсин, үйүнүн кереги жок бизге. Ошол. Апа, сиз да айтпайсызбы? Сиз да. Бирок немеге точно чак. Мен 2021-жылы январдын 25-inde келип 1 миллион 85 миң акча төгүп кеткенмин. Үй алам деген үмүттө. Ошол боюнча 1 жыл 2 ай болду, ала элекмин. Алмак турсун, мен Бакыт Алиевичтен сөзүн да уга элекмин. Бул эмне деген болду? Бул биздин балабыз менен тең эле бала. Бизди ушунчалык алдоого бардыбы? Алдоого барганы, энелерди алдаганын билесиңер да, кандай жашоодо болот. Бирөөнүн акын жеген кандай жоопкерчиликте болот. Ошону Бакыт Алиевич сен өзүң уксаң, угасың, көрөсүң. Жогорку жактагылар ууп калса, карапайым адамдардын ушундай көйгөйлөрүн чечип беришиңерди биз суранабыз көптөн көп. Таптыңыз да кой акчаны? Мен деген аны кашыктап жыйнаган эмесмин. Мен чымчып жыйнаган акчаларым болчу. Ушу биз да ылыгыраак үйдө отурар бекенбиз деп ошентип алган, чогултуп ушул жерге алып келип берген элек. Мен толук 1 миллион сом төлөдүм. Октябрдан бери чуркап жүрөм. Ушул жакта ушул офисте эле жашап калдым. Колумда Бакыт Алиевдин өзүнүн распискаларынан бери бар. Эми азыр бизди коркутуп атат, заявление жазып турсуңар мага. Заявление жазган үчүн силер менен мен только закон түрүндө сүйлөшөм. Акчаңарды мен закон түрүндө эле төлөп берем, мага экинчи келбегиле. Мен силер менен сүйлөшпөйм деп чыгарып койдум. Канча жылдан бери токтогон акчаңыз ал? 5 жылдан бери. Эчтеке ичип жебей, кийим албай, катыштарыбыз менен катышпай
квартирада жашап чогулткан акчабыз болчу. Эми азыр дагы деле квартирада жашап атам. Акчамды ала албай атам. Качан келгенсиз? Былтыр 20-жылдын декабрында, 20-жылдын декабрында келген. Мен Масалбеков Батырбек 2021 bir жыл болойн деп калды киргениме. 2 айдын ичинде там алып беребиз дегенде туугандарым жардам кылышып 328 000 төктүм. Өзүм 2-чи группа инвалидмин. Квартирада жашап атам. Кыйынчылыктар болуп атат менде. Не деп айттыңыз келет? 2 айдын ичинде там алып. Эмнени айттыңыз келет? Ошо акчамды кайрып берсе, өзүм карызданып калдым, ошо карыздарыма отуруп, ошо квартирада жашасам деле ыраазымын азыр. Ошо кыйынчылык болуп атат аябай. Тамара эже ким болуп иштейсиз? Мен просто офис менеджерим болду. Тамара эжеге келдим, Тамара эжеге юрист жөнөттү. Бакыт Алиев деген таанысызбы? Ооба, тааныйм. Мен шеф болгон. Сиздин жетекчиңизби? Ооба, жетекчи болот. Бул жакка эмнеге бүгүн жыйынга келбей койду? Анткени мыйзамсыз бул жерде деген мыйзамсыз чогулуш өткөрүлүп атат. Биринчиден ревизия болгондо, ревизиянын 4 комиссия шайлаганбыз. 4 комиссия деген биринчи ревизиянын жыйынтыгын Бакталиевдин өзүнө көрсөтүш керек. Ал отуруп туруп согласие бериш керек. Андан кийин баары чогуу отуруп туруп биякта собрание өткөрүш керек. Ал нерсе болгон жок. Өздөрү чакырып эле өздөрү собрание өткөрүп атат. Ошон үчүн мыйзамсыз болгон үчүн Бакталиевич келген жок. Юрист Раяпов азыр мени жөнөттү. Болот Раяпов Алматыга таанысаңыздар керек. Тамара эжеге барасың, актын сверкасын берсин деди. Эме результаттын эмесин, копиясын берсин, мага алып кел деди, всё. Лично Тамарага жолугасың, башка эч жака эметпе деди. Пайшиктер келет, акчасыз. Пайшик болбойт, эмне берип турасыз? Бирок сиз эмне коркутуп атасыз? Киммен? Жок, бул кана документ. Эмне коркутуп атасыз? Атаңдын каккана башын, оштода ушунткен башыңды же. Салкын эже сизди оштода ушунткен. Салкын эмес бул, Шамбетова Асел. Ой, кечиркон сизди алмаштырып берди. Асел жайга чыгып калды. Мындай болуп атат да. Сүйлөшкүлө мен эмес, Тамара эже. Мага азыр юристтин айтканы боюнча актын сверкасын, копиясын бердиңизби? Бактыгүл. Мен анткени сизге эле Бактыгүл. Эмне үчүн сен айттың? Сен эмне үчүн мыйзамсыз деп айтасың? Сен юрист барды алдыга турган сенсиң ушул. 6 айда алып берет, балан жасаса кал деген. Договор менен мен бул жакта сен кабарыңызда отурасың, ошондо жооп бересиң. Хорошо, без проблем. Жүрүп кабинетке кир. Неге кайтачы баратасың? Мен Тамара эжеге жөнөттү, юрист менен сүйлөшүңүз, Тамара эже. Сен ушакта мүчөсү иштеп жүрдүң беле? Элдин баарын алдаган сенсиң. Тартып ушуну бар десек болбой атат. Биз оны тартабыз, камайбызга отургузабыз. Мына ушуңузду үчүн бар, тартпа. Эч ким эмес. Кагаз туруп. 5 айдан бери киргизбей аткан ушуда бизди. Офиске киргизбей. Офиске киргизбей. Канчадан бери ушул адамдар ушундай сыздап келатат? 3 ай болду. Алдан эртеби. Ревизия болгондо 3 ай болду. Бул ревизиянын бүтөлөгүнө 3 ай болду. Компания эмнеге мындай адамдарды азыр акчасын жебей атат? Юрист менен Бакталиевдин ортосунда. Ал өкөлөт. Сизде топтогу маалымат жокпу? Менде жок, анткени мен только бул жерге маалымат гана берем, ал келген пайшиктер келет, и всё. Сиз аркылуу келиптир да көпчүлүгү. Көпчүлүгү мен аркылуу келген жок. Менин пайшиктери менен бул жерде азыр эки эле инсан бар. Калганы уже башка менеджерлер. Мына бул эже антакта да Бирбайке, всё. Мен аркылуу эки эле адам келген. Пайшиктер, могуреке баарыбыздын атыбызда мына 29 декабрда генеральный Жапаров Садыр Нургожоевичке жазылганбыз. Ошол күнү эле генеральный башкы прокурор Жулушев Курманбек Тактаралаевичке жазганбыз. А могу жерге ушактан эч нерсе болбогондо биз деген тиги мынакей Ташиев Кымчыбек Кадыршаевичке жазганбыз. Ошолордун 11 январда ошондогу мына болгон документтер баары эле айланып келип эле мынакей Октябрьский прокуратурага берген. Октябрьский прокуратурадан до сих пор эчтеке жок. Эч кандай результат жок. Баары эле айланып келе Бишкекский прокуратура эң айгында айланып келип мынакей. Андан тышкары мынакей Төлөмүшевке отправлен, Төлөмүшев болсо Адил жанагы Төлөмүшев бизге эч кандай неме кылбайт. Кайра эле ошолордун мынакей баары тең турат, ошонун документтери, каласыздар копиясын берем азыр. Ошол эч кандай тияка да бардык, бияка да бардык, эч жерде эме жок. Результат жок. Мен таң калып атам. Кайсы
өкмөттө жашап атабыз. Себеби деген мен ревизор болуп иштеген. Илгери 1000 сом үчүн 7 жыл 8 жылга кесилип кеткен адамдар болчу. Эмне үчүн 1 миллион доллар алган кишилер унчукпай жүрөт дагы, ана биз эшикти ачкан кишиге бизге уголовный дело ачылып атыптыр кече. Бул не деген кайсы закон менен иштеп атабыз? Айткылачы мага, пожалуйста, элдер. Мен башка планетада жашап атамбы? Кыргыздар каякта? Кыргыздардын жармысы, на көбү тентип жүрөт ар кайсы жерде. Бүт производство жок, мен производство иштегем, завод АВМдин главный бухгалтер болуп иштегем. Мен 43 жыл иштегем. 43. Мен образованием, главный бухгалтер болуп иштегем, мен образованием высший экономический. Главный бир мекененин бухгалтери, ушинтип алданып калып атсанан карапайым эл не деп айтабыз? Ошода. Ошону айтпайсың. Мен адамдарга до сих пор ишенем. Дагы элечи. Өкмөткө дагы, биздин правительствого да ишеничим да. Ушу адамдарды мен дагы келип Бакытка айттым. Бакыт, сен молодец, ушу адамдарды ушунчалык эме кылып атасың деп. Ал болсо мага күлгөн экен да, депчи. Мен чын ат душу сүйүндүм да. Бул жакшы жигиттер, ушу биздин любой кыргыздын жигитине мен мындай сүйүнөм да. Бул эме депчи. Сөзүңүздү бөлүп кетейин. Биз дагы ошентип эле келдик. Сот тармактан көрүп, анткени чыгып жана Гүлжайна Адакановалар, бул эмелер жана сиз өткөн күнүңүздө ушул эме болбодуңузбу? Ушу жарнама кылып атканда, реклама кылып атканда, ошону аныктап, жакшылап, түпкүрүн билип туруп, анан жарнама кылгыла. Силердин жарнамаңардын аркасынан ишенип, ээрчип келген карапайым эл жапа чегип атат, кан жутуп атат деп, Ошол. Мына ошол да. Сиздин сөзүңүз ушул. Нака ошол. Анан келгенде баягы чынында биздин бөлүнүш эмес бул сөздүн мазмуну. Бирок биздин каныбызда бар го. Каяктан болсун, Оштон болом, каяктан болсун, Көлдөн болом, Нарындан болом. Нарындын каягы Кочкордон, Нарындын каягы Ат башыдан, Акталадан. Анан биз сураштырсак, Ат башынын жигити дейт да. Ой, эми ат башылык менен алайлыктар өтүп эле кыйын го. Бар кылат же жок кылат. Анан ой, ат башынын жигити болсо кыйын турбайбы? Ой деп. Анан даана сызга отургузду. Сызга отургузма, сызга отуруп калсаң туруп кетесиң го. Көчүгүң устаганда. Бул саска тыкты да. Чыга албай каласың да, чырпак кармамайынча турабы? Бул баланын эме берейин деген ниет. Ошол болду да. Робудунун эмелери бар, телефондору? Бар. Чалыңызчы ошолорго. Алло. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Адил байке сизби? Мен атым Улукбек байке, журналистмин. Адил Канжарбекович сиз, Сиз арыз боюнча кайрылалы деп аттык эле, иш кайсы стадияда эмне болуп аткандыгы тууралуу маалымат бере аласызбы бизге? Любой эме подтверждение, любой сөздөрдү пресс-службасына мен бере алам, эч кандай. Иш козголдубу азыр сиздерде? Мен силерге эч кандай комментарий бере албайм, пресс-службадан барып. Жок, пресс-служба эмес, биз сизден азыр маселени сурап атпайбызбы? Кандай болот бул? Мен пресс-службага жөнөтүп атам силерди, мен эчтеке айта албайм деп айтып атам го. Жок, ишти козгогонсузбу мындай жөн эле маалымат? Я. Ушундай да. Мына сиздер ишенген укук коргоо органдары атайын тергөөчүлөрдүн мамилеси моундай болуп атса, укукту коргоо берүүчү тергөөчүлөрдүн жообу ушул болуп атса. Эме Улукбек буларга барганда эртеси күнү дальше окусаң да, эртеси күнү келдик. Келип алып ошолорго кирдик, могу Адил Төлөмушевга. Кирсек деген эшикке чыгып кеткиле деди. Тергөөчү. Биз келдик, кайда Бакыт? Бакыт Алиевич кайда? Көрсөткөн бизге. Чыгып кеткиле, эшикти жаап туруп. Ош жерде мен ушактан ыйлап, аябайчы. Мен айттым, офицер деген, силер деген офицерсиңер да. Силер биздин укугубузду коргойсуңар да, деп ыйладым да. Ошондо соседний кабинеттен бир бала чыкты. Чыгып ошактан баарыбыз ыйлап, сөгүнүп, сагынып, ошентип ыйлап, мен эмне было орустар айтканда за державу обидно деген. Мен ошондо кыйкырдым, силер деген офицерсиңер да, силер биздин укугубузду колдойсуңар да, силер эмне үчүн эме антесиңер деп ошентсек кыйкырып өкүрүп, анан кийин биз деген баягы чоң толпа сүрүлүп кирип баштаганда ошо 12-чи гумдун балдары чыга калды да, чыгып калып, ошактан ошо бала чыгып, анан ошол бала токтотуп эметип
ошол бала кечирим сурады бул баланын ордуна. Кечирим сурап, кечирип койгула тиги бу депчи. Көргөчү деген аяктан начальник следственного отдела Асыл деген келип, муну биздин көзүбүзгө урушуп, ош жерден айткан, кадастрдан тиги эмне числица аласың бул балага. Выемка документов кыласың деп ошактан бригада түзөсүң деген. Ошол сөз ошакта калды. Бакыт байке сизде, Бакыт Алиев? Отам эми. Ден соолугуңуз жакшы байке? Шүгүр, жакшы. Улук сизби? Ооба. Отам. Бакыт байке, бизге бир суроолор пайда болуп аттыр эле да. Жанагы Слайн деген кооператив сиздин кооператив турбайбы? Ооба. Ошол боюнча бир-эки комментарий алалы дедик эле да. Макул. Негизи эле ал кооператив азыр ишмердүүлүгүн улантып атабы? Жок, азыр иштеген жок. Иштебей эле калдыбы? Себеби эмнеде байке? Себеби октябрь айынан бери бизде следствие жүрүп атат. Биздин өз ара ошол учредителдердин арасында бири-бирибизге түшүнбөстүк болуп кооперативде талашып атабыз. Анан биз баягы күнү сиздин офисиңизге барып, ал жактагы ошол Слайн кооперативинен жапа чеккен, акчасын төлөп ала албай, акчадан же үйдөн жок болуп аткан жарандардын арыз муңун, алардын көйгөйлөрүн угуп келдик эле да. Ошол боюнча кандай комментарий бересиз бекен? Биринчиден ал собрание кандай десем, закон легитимный собрание эмес. Анткени ал жерде мен өзүм катышкан жокмун, менен чогуу иштеген сотрудниктерден эч ким катышкан жок. Ал жактагы суммалар дагы эч бир чындыкка дал келбейт. Следствие бүтсүн, андан кийин ар ким өзүнүн убактысында үйүн алгандар үйүн алат, акчасын алгандар акчасын алат. Эч ким эч жака качып кеткен жок, эч кимдикин бербей койгон жок. Анан үй алат, машина алат, чет өлкөгө чыгып кетет деген бул ал мен өзүмдүн жеке акчам, мен аларды элден сурап туруп кылбаймын да. Мен ага чейинен чыгып келгенмин, ага чейинен басып жүргөн адаммын да. Экинчиден канча жылдан бери деп атасыз, биздин кооперативге 1 жыл эми болуп атат. Договор боюнча алар 1 жылда алышат. Эми убакытлар келип, эми болуп атат нерсечи. Моралдык дагы жоопкерчилик, адамгерчилик да жоопкерчиликтер болот да мындай адамда. Мына ушул жагдайдан улам сиз өзүңүздү күнөөлүү айыпкер катары, ошолордун убадаларын аткара албай калган киши катары бир мындай күнөөңүздү сезесизби? Жок, мен айыпкер катары өзүмдү сезбеймин. Мага ошол юридикалык баа берилгенден кийин анан ошого жараша иш кылабыз. Жок, бул моралдык жагын айтып атабыз да. Моралдык жактан өзүңүз кыйналасызбы негизи? Моралдык жактан ал адамдар мен дагы жолго айта алайм, мага ишенип келишти кооперативге. Мен өзүмдүн кандай аларга сөз берген болсом, кайсы убакта ошол убакта аткарып, алардын астында жүзүм жарык болсун деген. Демек, сиз убадаңызда турасыз, алар жалган айтып атабы? Албетте турам, албетте турам. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр ушул турак жай боюнча кооперативтердин эң башында алдыңкыларында деп эсептелип аткан Ихсан коммерциялык эмес кооперативинин кеңсесинде турабыз. Бул жакка дагы өзүңүздөр көрүп тургандай жарандар келип, убадаларын, өздөрүнүн милдеттерин аткарбай жаткандыгын айтып атышат. Бул кезек күткөн инсандар Ихсан кооперативинин мүчөлөрү. Эмне көйгөй болуп атты эле? Машиналарыбыз ошол көйгөй болот. 15-inde деген убакыт кечиктирип атты. Беребиз деген. Договор түзгөн 15. Канча эмесин суммасын канча процент төлөдүңүздөр? 50% төккөнсүздөр. Канча убакытта беребиз деген? 2 ай деген. 2 күн ашып кетиши мүмкүн. 17-сине чейин же 13 ушундай болот. 2 күн арага берега деген. Азыр канча күттүңүздөр? Ошондо 20, азыр бүгүн 21 болуп атат. Канча күн ашып атат? 4 күн. 4-5 күн уже. Биздин договордон 6 күн ашып атат. Эмне себептен болуп атат дейт? Мен деле түшүнбөдүм анан же 2-3 күн коюп тур деп койду. 2-3 күн коюп тур. Анан эми алып жүрөм. Кайсы компания бул? Ихсан. Биз үйгө задатып берип койгонбуз. Ал хозяин сатам дейт. Булар уже сроктон өтүп кечиктирип атат. То есть сиздер акчаны төлөп, келишим түзүп, Ихсан менен үйдү табып, ошону алабыз деп, ошол үйдүн ээсине задаток берип койгонсуздар. Ихсан убагында акчасын требует этип атат да, задаток бер деп. $500 берип койгон мен. Ихсан ал калган негизги сумманы убагында которбой атат, туурабы? Канча убакыт болду? 1 ай өтүп кетти. 1 ай.
Анан 2 күн күтүңүз dedi. 2 күн эмес 4 күн күттүм. Азыр эми дагы 10 күнгө жылдырып атат. Уште өттү. Несерьезно делаешь это? Биз акча которгонбуз. Сиз акчаны кечиктирген эмессиз. Мен айттым, азыр айттым болсо, оозунан чыктым сразу бердим деп. Обед кылбастан тиге бердим. Ошондой. Кейиштүү кырдаалга кептелген бул кооперативдердин окуясынан улам. Учурдагы эл оозуна алынып жаткан Ихсан, Ансар кооперативдердин жетекчилерине жолугуп, тийиштүү суроолорубузду бердик. Урматтуу көрөрмандар, Ансар керектөөчү коммерциялык эмес кооперативине келдик. Азыр буларга дагы ошол буга чейинки кооперативдерге берген суроолорубузду беребиз. Биз менен болсо. Токтоп калдык. Каттоо келбей калды. Силерге каттоо келбей калганды айтып атпаймынбы? Каттоо келбей. Эмнеге договоруңарда жок, эмнеге уставыңарда жок ал нерсе? Уставта бар. Каеринде бар? Уставта резервный фонддун полный ачыктап бар жазылган нерсе. Көрсөтпөй аласызбы азыр? Жок, азыр көрсөтпөйм. Катталуучулар келип, катталбай клиенттериңиздер мындайча айтканда токтоп калаткан болсо, кантип сиздер жана сиздерден акчасын төлөгөн адамдардын акысын төлөп бересиздер? Резервный фонд. Резервный фондуңуздар бир дагы келишимде, бир дагы уставта сиздердин келишимин уставты карап чыктык, ал жерде жок. А кантип биз аны ишенсек болот? Кайсы жерде жок экен резервный фонд деген? Бар жерин көрсөтпөй аласызбы? Көрсөк болобу? Бул жерде келишимди окуп берип болотчу. Ошол резервный акчадан эгер силердин алдыңарда милдетибизди аткара албай калсак, могу акчадан бөлүп силерге төлөп беребиз, биз милдеттүүбүз деген жер барбы? Аз көрөбүз. Мен ал мыйзам келгенде да сүйлөшүп ага чейин бүгүнкү күндө бардык мекемелер ошол кооперативдер халал деп ошол исламдын ишенимине, мусулмандардын мындай бир ички туюмуна жакын болуш үчүн ушундай халал деп ушундай рекламаларды кылып атышат. Аны сиздер дагы реклама кылып атасыздар. А сиздер халал экендигине кантип далилдеп бере аласыздар? Эми иш баштап атканда негизи Кыргызстанда 80% мусулман өлкөбүз да. Бул жумушту баштап атканда биз дин өкүлдөрү менен акылдашып, алардын баягы көрсөткөн жолу менен баштаганбыз. Биз халал экенибизди биздин өзүбүздүн ошо программалар аркылуу билсеңиздер болот. Мисалы баягы проценттин жоктугу. Түшүнүктүү. Эми Кыргызстанда мусулмандар дин башкармалыгы деген атайын уюм бар. Ошол уюм фатва берет, ал жакта алымдар бар. Эми ошол мекеме же кайсы кимден сиздер халал экендигиңиздерди тастыктап ошондой мекемелерден өттүңүздөрбү? Кыргызстанда өтпөсөңүздөр эмне үчүн өтпөй атасыздар? Өтсөңүз мына мамлекеттик ошол биздеги ошол муфтият дейли, муфтият өкүлдөрү финансы жагына бере албайт экен. Биз бир канча жолу кайрылганбыз, алар финансы жагына бере албайт. Себеби аларда финансовый адистер жок экен да. Биз адеп акылак жагы өнүккөн, бирок ошол финансовый жактарды көзөмөлдөй турган фатва бөлүмү жок экен. Мына ошонун негизинде бизге бере алган жок. Кантип далилдеп бере аласыздар бул сөзүңүздү? Жок экендигин. Биз кайрылганбыз толтура жолу. Алар менен барып маалымат алсаңыздар болот. Азыр менин колумда 16 февралда чыккан фатвасын беришти муфтиятта. Мына фатва чыккан. Бул жерде бүгүнкү кооперативдердин бирөөсүнүн дагы талаптары, иштеп аткан иши туура келбей калат экен. 4-5 талапты коюптур, 5-өө тең аткарылбайт экен да. А кантип эми буларды сиз жок деп атасыз мисалы? Бар экен мына берди. Мен сизге түшүндүрүп айтып атам. Бар өзүнөн да маалымат алсаңыздар болот. Бизге берген маалыматы, ОЗК берген маалыматы боюнча мына ушундай да. Адеп акылак тармагында алар айтты бүгүнкү күндө ушул жактан бериш алат. Кооперативдердин ишмердүүлүгүн талдап чыгып биз алымдар кеңеши фатвага чыгардык. Мында бүгүнкү күндө бизде Кыргызстанда бир дагы кооперативге биз бербейбиз. Изилдеп көрүшүптүрбү? Изилдеп фатва чыгарды. Бизге мисал келген жок да. Бизге келип биздин структураны, бизде иштеп аткан ишмердүүлүктү изилдеп көрбөстөн кантип ал маалымат беришти бар. Фатва бөлүнүп чыгарып деп ойлойсуз. Мисалы бизге келген жок. Мен аны айталам да. Устав келишимдерди караган окшойт дейм да. Аларды деле көрүш керек да. Келишимде деле мисалы үчүн бизде эч кандай кошумча пайыз деген түшүнүк жок да. Эми пайыздан башка да адалдын тастыктоочу бир топ талаптар бар. Эми талаптар бар, бирок аны ишмердүүлүк менен келип, эде маалыматтар коюп көрсө, менимче туурараак болот да. Булар чыгарыптыр, бир дагы бүгүнкү күндө адал кооперативи жок Кыргызстанда. Мен сунуштайм, бардыгы келип текшериш керек. Текшерип, анан жанагы эми финансылык кепилдик эми мындай. Бул жерде конкреттүү түрдө биз жазып атабыз. Мына, бул жерде турат. Төлөмдөрдүн өлчөмү деген. Бул жердеги 25% алдын ала төлөм берсеңиз 7 айдын ичинде биз каржылап беребиз деп турабыз да.
35%-ын первоначально берсеңиз, биз 4 айда каржылап берип атабыз. Эми 50%-ын берсеңиз, 45 жумушчу күндө каржылап берип атабыз да. Себеби биз баягы дем алыш күндөрү иштебейбиз да. Иштебеген күндөрү тиги адам да келбейт. Түшүнүктүү. Анан ал күндөрдөн баягы жоопкерчилик. Анан бул жерден келип туруп биз жазабыз. Анан жалпы сумма анан могу жерде кечесиз. Баягы жок, бизге мунун кереги жок. Сиз уставной капиталыңыздарда кантип сиздер кепилдик кылып төлөп бересиздер? Ошону эгерде адамдардын каттамы токтоп калса, сиздерге киши келбей калса, анан сонда төлөп койгон кишилерге кантип төлөп бересиздер акчасын деген суроо. Муну кана договорду апшырный сизге айтайын. Биздики жок, ошол бар да. Биз 45 күн деп жазып берип атабыз. Бул чоң бир кепилдик да. Башка кооперативде мен айта албайм, бирок биздин өзүнүн кепилдикте 45 күн деп жазып берип атабыз. Бул жерде сиздер төлөп берем деген нерсе жокко. Нет, 45 күндө каржыланат деп атпайбы? Эми, если каржылабай турган болсок, ошол келишимди көтөрүп туруп айттым баягы, укук коргоо орундарын лигойуна барса. Барып туруп мына мен 45 күн деп жазган, мага каржылап бербей атат десе, бизге келип туруп биринчи очередте биздин шотторубузду култайт. Шоттордон акча чыкпай турган болот. Андан сырткары баягы уже келип текшерүү башталгандан кийин адамдар токтойт. Бизге ага кереги жок. Биз баягы шотубузда акча токтоп калып, кармап калган чыгара албасак, уже суроо келгенде алып бере албайбыз да. Мындай проблема бизге керек эмес. Ошол биздин сурообуздун өзөгү мындай да байке, биз ошол сурообузга эле жооп алалы болалы деп атам. Сиздер эгерде адамдар токтоп калды, Кудай сактасын, болбосун, банкрот болуп калдыңыздар. Адам каттамы келбей, адамдардан акча түшпөй калды. Эми ага чейин төлөп койгон адамдарга кантип үй алып бересиздер деп атабыз. Мен түшүндүрөйүн. Кооператив дегенде биринчи мына изилдеп баштаганда сиз окуган болушуңуз керек мыйзамдычы, бул кооператив өзүнүн экенинчи. Бул башка бир юридикалык жактардан бир канча айырмасы бар. Толтур айырмасы бар. Мисалы кооператив деген бир канча адамдардын бир максатта биригүүсү да, бир максатта ошол максатына жетүү үчүн биригүүсү. Адамдар бирикпей калганда кантип төлөп бересиздер деп атам. Ошол мен сизге айтып атам да. Бирикпей калганда, мисалы үчүн бирикпей калбайт да, себеби бул жерде айтып атам мен сага. Мындай да, эми азыр ушул жерден сөзүңүзгө улай. Кыргызстанда 6 миллион адам бар. Ошо 6 миллиондон кийин токтойт, адам жок. Эми мен сизге айтайын. Эми ошол адамдар токтоп калганда сиздер жооп берген үчүн түшпөйсүз, мен сизге айтып атам. Азыр бүгүнкү күндө бизге 10 ай болду ачылганыбызга. Кудайга шүгүр. Биз азыр резервный фондубуз бар. Өзүбүздүн курулуш кана. Нет, мындай да. Кепилдик жок болот го буякта. Түшүнүп айтайын, биздин азыркы мына юристтердин көрсөткөн, мына юристтер түзүп чыккан да мына. Юристтердин көрсөткөн боюнча эң чоң кепилдик мына ушул. Эң чоң кепилдик. Баары эле айтып атат аны. Эң чоң. Суроо мындай да, ушул биз Ихсан кооперативи боюнча абдан көп адам бизге кайрылды. Анын ичинде сиздерге наразы болгондор да болду. Ушул ишмердүүлүгүңүздөрдө келишим негизинде болот да бардык нерсе. Туура. Ишмердүүлүгүңүздөр келишимге ылайык. Мөөнөтүнөн өтүп кетсе, жаран пайшиктин өткөзүп жибергендиги үчүн кандай чара көрөсүздөр? Жана сиздер өткөрүп жиберсеңиздер кандай чара көрөсүздөр өзүңүздөргө? Мирадина скажет? Конечно, мы же живой кооператив. Это путем ашарного способа. То есть пайщики приходят, скидываются, покупают одному. Вот мы вчетвером сидим с вами. Мы скинулись втроем, купили Акинай Турубековне. Еще подходит человек, мы скидываемся, вам покупаем. То есть есть определенная очередность. И очередность зависит от того, какой вы пай включили. Если вы 50%, вы меньше ждете. Если вы 35%, чуть больше. Если 25%, еще больше. Теперь мы говорим ориентировочно, допустим, 2 месяца, 4 месяца, 6 месяцев. Понятно, что это ориентировочно, потому что все еще зависит от очередности. Но в соглашении у нас предусмотрено, есть пункт, если мы задерживаем, вот, допустим, мы сказали на 6 месяцев, и идет задержка на 2 недели. У нас в соглашении есть такой пункт, если мы задерживаем, мы платим неустойку за каждый просроченный день. В каждом соглашении это прописано. По-разному идет, то есть когда программа меняется, то от 100 до 500 сомов в день. То есть разные программы по-разному рассматриваются. Можно бир раз конкретизирую, потому что шариатский совет ба исламский принципке өтө электе биз 500 сом күнүнө деп договорубузда бар пункт. Ошол нерсени аткарабыз. Азыркы учурда шариатский совет менен азыр келишим түзүп лицензия алгандан кийин күнүнө алар ошол өздөрү установленный норманы коюп берди 100 сом деп.
логически карап көрөлү эми. Кооперативиңиздер анда эч кандай өзү акча төлөбөйт экен. То есть сиздерге келген кишинин түшүргөн акчасынан кайра өзүңүздөр штраф төлөйт турбайсыздарбы? Так, нужны бумаги, видимо, вы не понимаете суть кооператива. Суть кооператива — это добровольное объединение. Кайсы логика болуп калат да, эгерде кооператив сиздер келишимде жанагындай жазып атпайсыздар, 100 сом пайщик эгерде кечиктирсең бересиң деп атасыз. Кайра эгер биз кечиктирсек биз да 100 сом төлөйбүз. Ал кайрымдуулукка кетет, бизге халал деп атпайсыздарбы, чынбы? Ошондой болгон күндө анда кайра эле ошол адамдардын эсебиндеги акчаны сиздер төлөп коет экенсиздер, логика каякта дейм да? В общем, смотрите, на самом деле я, вот, допустим, я нанятый работник, я юрист компании, я не являюсь пайщиком. И мне именно все пайщики, члены кооператива, из 4% платят заработную плату. Эгерде сиздер 6 айда берем дедиңиздер, 6 айда бере албай калдыңыздар. Анткени адамдар келбей калды. Сиздердин система биринин акчасын экинчисине алып келип үй алып берүү. Арттан келген кишилерге. Правильно. Логика ошондой. Бирок адамдар келбей калды. Сиздер 6 айда алып берип коем дедиңиздер. 6 ай келди. Киши келбей калды. Жанагы кишинин келишимин бузуп атасыздар. Эгерде 3000 кишиге үй бердик деп атасыздар. Дагы 5000 киши очередте турат деп атасыздар. Ошо 5000 кишинин мөөнөтүн өткөзүп жиберсеңиздер, сиздер жанагындай күнүнө 100 сомдон төлөгөндө акча оңой акча эмес го бул. Эми 5000 киши очередин өткөрүп жиберебиз деген вопрос жок. Азыр сиз билгендей биз азыр курулуш компаниябызды ачканбыз. Ошто 3 объект азыр уже котлован курулуп, котлован казылып, азыр фундамент коюлуп атат. Бул ушул жерден кыстырма. Бул кооперативдин балансындагы үйбү же өзүңүздөрдүн жеке менчик, жеке бизнесби? Жок, бул бизнес эмес. Бул социальный проекттен бизге кооператив үй куруп бергиле деп заказ берет. Менде монча пайщик бар, силер ошолорго арзан кылып, доступный кылып 10 жылга үй куруп бергиле деп строительный компания менен келишим түзгөнбүз. Строительный компания макул, биз куруп беребиз дейт. Биз пайщиктердин акчасын ошо стройкага бетонуна биз акчалай бербейбиз. Бетонун алып беребиз, смета боюнча көрөбүз да, чтобы пайщиктердин акчасы сыртка башка жакка кетпесин. Бетонун счет фактура берет, канча бетон кетет, канча арматура кетет, канча рабочийн айлыгы, ошонун баарын по счет фактуре төлөп беребиз. Эгерде сиз да кечигип калды, мен 500 сомуңар кереги жок, 100 сомуңар кереги жок, салынган үйүңүз да кереги жок десе, биз 14 күн рабочий күн ичинде акчасын кайрып беребиз. В любом случае киши күйбөйт. Күйсө баягы күткөн мөөнөтүнө, но акча үчүн киши күйбөйт. 4% да толук кайтарып беребиз, если биз срогун өткөрүп салсак. Баягы 25% толук кайтарып беребиз. Муфтияттан халал боюнча өздөрүнүн требованиясын чыгарды. Сиздер халал стандартын алдык деп атасыздар. Ал кандай экөөсүн айкелиш келеби? Негизи халал негизи бирөө эле болобу же мында ар түрдүү халалдар болушу мүмкүн? Жок, халалдын эми мондой нерсе бар да, муфтиятта сотрудниктердин деңгээли, билими, именно исламский финансовый институтта бул бизге сертификация берген, бул Бахрейн. Эң негизи финансовый исламский институттун законодатели, закон чыгарган, мыйзам чыгарган исламский деп бул Бахрейн. И биз сертификацияны ошол атайын профессор, ошол дамлаларды алып келип Бахрейнден окуттук. Өзүбүздүн специалисттерибиз кайсыл эмеге исламский принципке туура келебиз. Ошонун баарын биз да анализ кылып, алар сертификация берип атат. Биз азыр Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын алдында турабыз. Бул жерде ушул мусулмандарга жалпы эле ушул кыргызстандык мусулмандардын ишеними, ошол кооперативтердин адал эместиги бул мекемеден өттү, өтпөдүбү, өтсө эмне үчүн өттү, өтпөсө эмне үчүн өтпөдү? Мына ушул суроо жараткан жагдайды азыр тийиштүү жетекчилерден сураганы келдик. Биз менен чогуу болуңуздар. Акыркы жылдары халал деген термин түшүнүктөн атын жамынган шылуундук топтор адалдаштырууну акчага айланткан дин кызматкерлери деги койчу бул багыттагы башаламан жагдайларга баш ооруткан жандар барбы? Бүгүнкү күндө ушул кооперативтердин ишмердүүлүктөрү жөнүндө коомчулукта аябай түшүнбөстүктөр жаралып, анын ичинде ушул мусулмандар халал, анан халал эмес, анан халал болуш керек дегендей бир топ жагдайлар жаралып келет. Ошону ачыктоо багытында ушул муфтийдин орун басары катары кооперативтердин ишмердүүлүгүнө кандай карайт муфтият? Ушул убакытка чейин булардын ишмердүүлүгүнө расмий тарап, тарыхына диний башкармалык бул жерде
муфтият, анын үстүндө аалымдар кеңеши деген жогорку орган бар. Ошол расмий тараптан бир атайын болот же болбойт деген фатва чыккан эмес. Эмнеге? Азыр айтып берем. Башкалар мындай бир бизге расмиятчылыкка карабаган өзүнчө аалымдар да бар мисалы. Алар эмнеге негизденген билбейм, уруксат бергендери да болуп атат. Бирок кече бизде 300 жылдын 16 февралында аалымдар кеңешинин кезектеги жыйын болуп, бул маселе күн тартибине коюлуп, карашып, ошондой корпоративдердин ишмердүүлүгү мындай критерийлерге жооп бербегендиги үчүн тыюу салынат. Кандай критерийлер? Деп критерийлердин баардыгын азыр бу жерде аалымдар кеңешинин катчылык фатваны даярдап атат. Даярдап бүтүп калган эле болуш керек. Даярдаш менен сайтка чыгарат, элге коомчулукка жарыялап, аны жеткирет. Азыр бизге ошо расмий айтып кое аласыздарбы? Эми расмий азыр мен ирети менен эсимде жок. Мындайча билгенимден айта турган болсом, булар 10 жылдык мөөнөт менен берип атат. Үйдү бергенде кардардын намына каттабайт. Мындайча айтканда күрөө катары турат. Андан кийин 10 жылдан кийин ким бар, ким жок. Анан жанагындай бул эмеге окшоп баратат да, мында бир белгисиздик бар мындачы. Сетовый маркетинг окшоп баратат. Себеби дегенде финансылык пирамида. Үйдүн алыштан мурда бир 30-25% төгүп, анан 8 ай күтөт. Ал 8 ай күтөт деген артында дагы 2-3 адамдын акчасы чогулуш керек. Анан алардын акчасын чогултуп туруп буга үй алып берет. Булар 10 жыл аралыгында төлөйт. Ошентип отуруп баягындагы адам эмне болот? Анын акчасын ким кепилдикке алат? Бул банкротко учурап калса эмне болот? Ошол белгисиздик болот. Башындагылар алып, аягындагыларга күмөн болуп калып атат. Эми болуп атат деп анык банкрот болгондор бар. Андай мындай бир караганыбызда ошондой көрүнүш чыгып калыш ыктымалдары болуп атат да. Себеби даттануулар баардыгы коомчулукта жүрбөйбү. Ошондуктан андай нерселерди биздин аалымдар кеңеши айтты, мамлекет кепилдикке алса. Мамлекет кепилдикке алса, ошол акырындагы адамдарда күйбөйт деген бир кепилдик алса, анда болот. Эгер мамлекет эле кепилдик албаса, анда кооптуулук бар. Түшүнүктүү. Ихсандан келиптир сиздерге. Кайрылыш түрдө уктук. Сиздерге анан ошолорго уруксат бердиңиздерби? Биз эч кимибизден берген эмеспиз. Эмне себептен бербедиңиздер? Жанагындай талаптар. Жанагындай талаптар менен. Себеби бул изилдөө жүрүлдү. Себеби бир нерсени дароо эле адал кылып коюш, же дароо эле арам кылып коюш бул өтө назик маселе да. Мүмкүн шашып эле анан бирөөгө атаандашып эле болуп, атаандаштар болот деп аткан болсо сен ага чөйшүп эле болбойт деп койсоң, мүмкүн болуп калышы ыктымал. Андыктан бул терең изилденди. Ортодо талкуулар жүрдү. Жыйынтыгында муфтият официальный подкаст кылды аалымдар кеңеши. Аалымдар кеңеши деп коет. Бизде муфтияттан жогорку орган. Биздин баардыгыбызды бириктирип Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы. Ошо Кыргызстан дин башкармалыгы, мусулман дин башкармалыгы. Аалымдар кеңеши. Мындайча айтканда аларды халал деп тааныбайт. Белгилүү критерийлерге жооп бербесе, эгер ошол көрсөтүлгөн критерийлер аткарылса, анда болот деген. Ал дегени мындай бир балан корпоративдин деп бир жок, биз мындай кылалы. Жалпылай эле айткан. Бүгүнкү күндөгү мамлекет кепилдикке албаган кооперативдердин баардыгын муфтият адал деп тааныбайт. Кеңеши тыюу салды. Ошо мусулмандарга эмне деп кайрылат элеңиз, муфтийдин орун басары катары? Ошо алам дейт, халал экен деп ойлонуп жүргөндөргө эмне деп айтат элеңиз? Абайлаш керек. Азыр акча табыш оңой эмес. Алдатып аткандар өтө көп. Андыктан мындай иштерди сөзсүз расмий диний башкармалык менен акылдашып, алардан чыгарылган фатваларга карап туруп, анан кадам басыш керек. Эгер андай болбосо, эч ким кепилдик албагандан кийин, эми сиздерге ошол жерден учурап калса, анан келсе биз ишин түшүнүктүү. Сиздерге бир суроо да. Мына кооперативдердин ишмердүүлүгү ачык жүрүп баштаганы 3-4 жыл болду, 3-4 жыл мурда. 3-4 жылдан бери биздин миңдеген мусулмандар, миңдеген адамдар ушул кооперативдер менен иштеп келди. Ал 3-4 жыл күтүп, ушул 3-4 жылда канча мусулман, канча жарандарыбыз жапа чегип атат. Алданып адал деп жүргөндөр бар. Эми ошолордун алдында сиздер целый бир муфтият орган болгондон кийин, ушундай мусулмандардын башкармалыгы болгондон кийин, эмнеге сиздер ушу 3-4 жылдан кийин кеч чыгарып атасыздар чечимди? Биздин Кыргызстанга терең сиңип келгенин айтмакчы, эми болуп атат. Мындай баягындай туура эмес жактары эми жүзөгө чыгып атат. Айттым го, 3-4 жыл болгон болсо, балким бул мындан да ары изилдениш мүмкүн болчу.
Бирок талап болгондон кийин демек нормасын деле кылдыңыз да. Ооба. Изилденип келип. Канчадан бирок жапа чегип калып атпайбы? Ушул убакыт ушул болот. А бирок бизге эч ким кайрылган эмес. Муну каттап берилет. Адамда кайрылган эмес. Алар ошол бирөөлөр, кээ бирөөлөр сакал коюп алса, бирөөлөр жолу салынып алган болсо, адалдуу ишине болуп барат. Кооперативке мүчө болууда жарнамалардан көрүп же таанып билүү аркылуу эле маалымат алуу жетишсиз. Милдеттүү түрдө юристтен кеңеш алып коюу керек. Менин атым Бозгунбаева Седеп Сагыновна, мен юрист болуп иштейм жеке ишкер компанияда. Жеке ишкер. Муну азыркы кооперативдердин ишмердүүлүгү жөнүндө даттануулар, арыздар болуп атат да, ушуга юридикалык плоскость менен сиз кандай баа берет элеңиз? Бүгүнкү ишмердүүлүгүнө эмне деп айтса болот алардын? Негизи Кыргызстандагы кооперативдерди катуу көзөмөлгө алыш керек деп ойлойм. Анткени деген булар жаңы любой эле компанияны түзгөндө обязательно учредительдер болот да, түзгөн адамдар болот да. Анан булар деген какой-то бир гарантированный сумманы сөзсүз түрдө ушуну бир биздин өлкө башчыларыбыз көзөмөлдөп берсе жакшы болмок. Ошол бир какой-то бир процентти гарантированный сумма кылып банккабы же госбанккабы коюп берип, анткени деген кооперативдердин гарантиялык укуктары жок. Мисалы үчүн сиз, мен, анан биздин оператор үчөөбүз бир кооператив ачабыз да, кооператив деп атын коебуз да. Анан кийин биз өзүбүздүн халал депчи. Анан биз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн бир тыйын кошпойбуз аякачы. Биз деген адам табабыз. Мисалы үчүн кел бизден квартира ал депчи. Анан за счет ошол адамдар үчүн биз деген уже салып баштайбыз да. Бизде эчтеке бир тыйын жок, ноль да, абсолютный ноль. Бирок биз ошондой кооператив ачып туруп, анан кийин еще плюс лицензияларды биздин госоргандар беришет. Бирок көзөмөлдөбөйт да, кийин вот лицензияны берип коет и все, делай что хочешь, да. Дальнейшую ответственность наши госорганы не несут абсолютно никакую. Кооперативдердин ишмердүүлүгүндө мамлекет эч качан көзөмөлдөй албайт. Жок. Жоопкерчилигин сезе албайт. Жоопкерчилик албайт алардан. Албайт эч кандай. Кооператив это частная лавочка болуп калган да, мындайча айткандачы. Захотел создал, захотел обманул, захотел кинул, да, захотел деньги собрал, да. И никакой ответственности. Максимум это что? Ну ладно, хорошо, на арест они поставят, это нежилое помещение, да. А дальше что? Ведь затраченных дольщики ведь, получается, платят больше, чем стоимость этого объекта, правильно же? Так получается. В любом случае создатели, учредители данных кооперативов остаются в плюсе. В любом случае. Кооперативтин өзүнүн баягы түзүлгөн системасы, анан өлкө мындай көзөмөл жагынан аябай аксап атат да. Ошон үчүн мөөнөтү аябай кыска. Анткени кооперативдерде азыр баягы билими бары дагы, билими жогу дагы, ошол иштегендер дагы, иштебегендер деле ачып атышат да. Элдерди эптеп, элдерди алып келиш керек да. Эптеп эле алып келип акчасын төктүрүш керек да, ошол жаккачы. Ушу юрист катары эми биздин айылдагы ушул мигрант болуп жүргөн же жөнөкөй бир карапайым элге эң маанилүү деген эмне деп сөз айтат элеңиз ошолорго? Кандай кылыш керек алар? Эң биринчиден историясын карагыла. Ошо компаниянын, мисалы үчүн кооперативдин болобу, компаниянын болобу, историясын карагыла. Азыр интернет любой адамда бар да. Кандай эмне, качан ачылды, качан эметилди, и сөзсүз барып туруп юристтен кеңеш алыңыздар да. Эми кооперативдерге барыш керекпи эл? Менин оюмча жок, барбаш керек. Юрист катары сиз өзүңүз ошого чакыра аласызбы? Жок, мен чакыра албайм, анткени качан мыйзам күчөтүлгөндө, жоопкерчилиги сезилгенде, ошондо барышсын. Азыр пока токтой турушсын. Кооперативдин мүчөлөрүндө кандай укуктар бар? Мисалы, жетекчилигин шайлоого, уставын бекитүүгө катышууга, жетекчилерин чакыртып алууга, финансылык отчетторду алганга, бухгалтердик отчетторду укканга жана көз карандысыз аудиттерди жалдаганга укуктуу болот. Турак жай кооперативдери мөөнөт койбош керек деген. Мисалы 6 ай, 8 ай, 10 ай, 1 жыл, же болбосо 45 күн деп коюп атышпайбы? Ошондой мөөнөт болбош керек да. Себеби? Себеби качан ошол мөөнөт койгондо бул финансылык пирамида болуп калат да, кооператив болбой. Азыркы элге известно болуп, аябай таанымал болуп калган кооперативдердин алдыңкылары дагы ушул системада. Демек булар кооператив эмес, булар финансылык
пирамида принципи эсептелип атат да. Маселен, сен 25%-ын төк, анан мисалы 8 айдан кийин үйгө киресиң, калган 75%-ын аласың да, үй аласың деп атат да. Калган 10 жылга бөлүп коет. Бөлүп коет. Бул деген сөз, сен мага 25%-ын бер, азыр мисалы 250 миң бер. А мен сага болсо 8 айдан кийин 750 миң сом берем деп атам да. Миллион сомго 250 миңин берди сразу. Берди. 25%. Анан эгерде жобосуна, контрактына жазып берип атса, сага 8 айдан кийин миллион сомго үй алып берем десе, демек кооператив милдеттенме алып атат да. 8 айдан кийин сизге 750 миң сом үстүнө кошуп берип атат да. Бул деген мындай классикалык эле финансылык пирамида болуп атат. Жакшы болмок атайын турак жай кооперативдер жөнүндө атайын мыйзам кабыл алсак да. Мисалы жоопкерчиликтерин карап да. Жоопкерчиликтерин карап, анан ушул жерлерди келтириш керек да. Маселен, эки эле жөнөкөй нерсе бар ушул пирамидаларды жоюш үчүн. Биринчи, мөөнөттү коюуга тыюу салыш керек. Тыюу салуу. Эгер салган болсо, ал финансылык пирамида катары кабыл алыныш керек да. Бул биринчи өзгөртүү. Экинчи өзгөртүү бул ар бир мүчө онлайн системадан өзүнүн кезегин көрүп туруш керек. То есть кооперация деген бул кезек менен үй алуу. Анын кооперативдин эрежелерин аткарып кезек менен үй аласың. Ал кезек качан келерин эч ким гарантия бербейт. Эч ким билбейт. Классикалык кооперативдерде, мисалы ошол эле Германияда да, балдары бир 18 жашка чыккандан кийин эле аларды бир кооперативге мүчө кылып коет. Германияда 2000ден ашык турак жай кооперативдери бар. Анын балдары ошо 18 жашынан баштап 100 евроданбы, 50 евроданбы биркеден акча төгө берет. Бул топтоо программасы. То есть кооперативде милдеттүү түрдө топтоо программасы болуш керек. То есть мисалы бир 80% топтоо программасында катышыш керек да. Андан кийин экинчи кезекке тургандар, алар белгилүү бир сумманы, то есть негизинен 35%дан ылдый болбош керек да. Бул мындай эмеден, тажрыйбадан келген. 35%ын төккөн адам гана кезекке тура алат деген жобо болуш керек да. Минимум 25 эмес, 10 эмес, 35%. Ошондо бул жерде мисалы 80% топтоо программасы болот, очередте тургандар болот. Анан ушул программа иштеген. Демек, мамлекет муну кепилдеп бериш керек. Албетте. Эми мамлекеттик мисалы кооперативдер жөнүндө мыйзамда дагы жазылып турат. Мамлекет ушул Кыргыз Республикасы кооперативдердин жана алардын мүчөлөрүнүн укуктарын сактоого кепилдик берет деп турат да. Эмне үчүн кооператив деген бул жанагы мисалы бизде саясий партиялар болуп атат, коомдук бирикмелер болуп атат. Ошондой эле бирикме, бирок бул бир социалдык, экономикалык маселени чечиш үчүн бирикме да. Бул бизнес эмес. Биздики бүгүнкү бизнеске айланып кетпедиби? Эми бизнестен да ашып пирамидага айланып кетип атпайбы? Эми ошондой нерселерди ток этеринде эмнени айткыңыз келет? Ток этеринде бизге мындай экстренный түрдө Кыргыз Республикасынын кооперативдер жөнүндө мыйзамына ушул мен жаңы эле айтып өткөн жоболорду киргизиш керек. Бул биринчиден. Негизинен биздин кооперативдер жөнүндө мыйзам жакшы өзү. Мындай өтө прогрессивдүү да. Анткени убагы бир убактарда ошо Австриядан, Германиядан келген эксперттер бул эмени жазып берген. Экинчиден мындан да жакшы болмок эгер биз турак жай кооперативдери жөнүндө өзүнчө мыйзам жобосун иштеп чыксак.
Эми азыр адамдар бир бөлүгү алып алды, бир бөлүгү акчасын төлөп коюп, ойлонуп отурат да кандай кылабыз депчи. Эми булардын келечеги кандай болот деп ойлойсуз? Эми мындайда мына булардын өмүрү ашып кетсе 3 жылдын тегереги болот. 3 жылдан кийин 3 жылда ашып кетсе 3 жылда. Буга чейин мына жабылып банкротко барган компаниялар 3 жыл болуп атат, андан кийин уже артында калгандар ала албай калып атат. Азыр алдыңкы могул мен деп аткан кооперативтердин баарысынан алып атышат, бирок эми арттагылары эртең ошол эле кейипти кие турган тагдыр болуп атпайбы? Эми ошого кандай кылыш керек деп ойлойсуз азыр? Ситуациядан кантип чыгыш керек? Бир пирамидальный принцип менен уюшулган кооперативтер албетте бул чоң мындай чоң маселе жаратат да. Ошол артта турган албай калгандардыкычы. Эми алар жанагы эмне үчүн албай калып атат? Анткени мөөнөттү белгилеген да. Эгер сизге 5 айдан кийин аласыңар деп контрагыңарга жазсас, сиз кардар катары келип айтасыңар да. Келишимде турат. Келишимде турат. Ал юридикалык жоопкерчилиги каралган ал жерде келишимде. Демек, мындай адамдардын саны өскөндө, анда бул кооперативде мындай общий жалпы эме жазаш керек. Мисалы, эң чоң алардын ошибкасы жалпы эмелерди жазаган эмес да. Кооперативдин мүчөлөрүнүн жалпы жыйынын. Анткени кооперативде жалпы кооперативдин мүчөлөрү, ар бир мүчө бир эмеге ээ. Добуш менен жетекчини шайлап атпайбы? Добуш менен жетекчини шайлаш керек. Управлениянын барысын. Ревизионный комиссия, бухгалтер. Андай жок да бизде. Эми ошону уюштуруп жазып атат. Ошон үчүн негизи эгер ошондой ситуация болуп калган болсо, анда бардыгы уюшуш керек дагы. Бул анткени кооперативдин жанагы алып берген мүлктөр, ал кооперативдин мүчөлөрүнүн мүлкү негизинен. Ошол кооперативдин мүчөсүнө каттап туруп, анан арестке коюп атат депчи. Бул дагы мыйзам бузуулукка жатат да. Эмне себептен? Анткен себеби биздин мыйзам боюнча, биздин граждандык кодекс боюнча кооперативдин мүчөсүнө менчик укугу ал толугу менен пайлык төлөмдү кооперативге төлөп бүткөндөн кийин гана өтүш керек деген жобо бар. Бул жобо бузулуп атат. Эми ушул жерден дагы чоң риск да, мисалы. Ага менчик укугун өткөрүп берип койсо, бул жерден мыйзам бузулуп атабы? Бир. Экинчиден, ал менчик укугун өткөрүп алгандан кийин андан кайра менчик укукту алыш үчүн соттош керек да. Туурабы? Анткени менчик укугун сот аркылуу эле алганга мүмкүн. Ал эми кооперативдер жөнүндө мыйзамдын жобосу боюнча ошо сатып алынган үй кооперативдин балансында, менчигинде болуш керек. Сен кооперативде мындай да, кооператив эч качан жанагынтип арестке койбойт. Анткени кооперативдин менчиги бул жалпы кооперативдин мүчөлөрүнүн менчиги. Ошолордун үлүшүнөн турат. Ар бир кооперативдин мүчөсү үлүшүн кааласа алып чыгып кете берет. Илгери колхоздорду кантип эметкенбиз убагында, жойгонбуз. Колхоздун мүчөлөрү өз үлүштөрүн бөлүштүрүп, анан кийин тарап кетишкен. Колхоз дагы бул кооператив да. Айтып койсуз, эмне себептен өткөрүп берип жүрүшөт? Маселе мындай да, башында бардыгы кооперативдин эмесин түшүнбөйт, принциптеринчи. Тескерисинче кооперативге мүлк катталган болсо, демек менин пайлык үлүшүм ордунда дегенди билдирет да. Анан элестеткиле, ошо канча бир кишилер өзүнүн пайлык төлөм кылып атат, анын пайлык төлөмдөрү бирөөнүн менчиги болуп кетип атат да. Бунун кайсынысы? Кооперативде фактически эчтеке үлүш жок болуп атпайбы? Кооперативде мүлкү ошол сатып алган квартиралары болуш керек да, үлүшү. Ал мөөнөтү бүткөндөн кийин, кайсы бир мөөнөттөн кийин төлөнүп бүткөндөн
Кийин анан колуна берилиши керек. Бул граждандык кодекстин 251 статьясында жазылып турат да. Качан менчик укугу кооперативде мүчөсүнө өтөт. Ички иштер органдары тарабынан турак жай кооперативдерине 31 кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу башкы прокуратурадан басма сөз кызматы билдирди. Анын ичинен Эслайын турак жай кооперативинин жетекчиси Бакыт Алиевке карата жазылган 6 арыз боюнча кылмыш иштери козголуп, азыркы учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары башкы прокуратура Ихсан Групп ЛТД жана Жаннайбек кооперативдерине карата Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын төрагасынын орун басары арыз менен кайрылып, бир иш козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүп жатканын кошумчалады. Ошондой эле Дом мечти А Саипованын үстүнөн бир иш козголгон. Элдик клуб турак жай кооперативинин жетекчиси И Халыковдун үстүнөн 15 арыз катталып, баары бир өндүрүшкө бириктирилип, бир кылмыш иши козголуп, Ленин райондук сотуна жиберилген. Биринчи турак жай кооперативинин жетекчиси Бердияр Исматиллаевка 20 арыз келип түшкөн. Анын ичинен 19 иш боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. Мамлекеттик ипотекалык компания менен коммерциялык банктардын бул көйгөйдү чече албай жаткан жагдайында өздөрүнүн альтернатива катары сунуштап көрсөтүп келаткан коммерциялык эмес турак жай кооперативдердин ишмердүүлүктөрүн, ал жактагы рисктерди, кооптонуучу жагдайларды биз сиздерге эскертүүгө аракет жасадык. Өкүнүчтүүсү дал ушундай уюмдарды көзөмөлдөгөн бир дагы мамлекеттик органдын жок болгондугунда. Кооперативдердин айланасындагы чыгып жаткан азыркы көйгөйлөргө азыр реакция болбосо, жакынкы жылдары бул чоң көйгөйгө айланары турган иш. Мындан улам президент Садыр Жапаровго, парламент депутаттарына жана укук коргоо органдарына бул жагдайды өз көзөмөлдөрүнө алуусун жана чечкиндүү кадамдарга баруусун биз суранат элек. Саламатта болуңуздар. Баса биздин YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбызга катталууну жана пикир жазып бөлүшүүнү унутпаңыздар.